Неля Нуркулова: аял таарынган күнү үйдөн берекет кетет. Белгилүү ырчы Неля Нуркулова окурмандарга таалим тарбиялык мааниси жакшы постторду бөлүшкөнү менен өзгөчөлөнөт. Бул иретте күйөрмандары үчүн ошондой пост бөлүштү. Жакшы макаланы окуп бөлүшкүм келди, окуп коюңуздар. Аял деген ким? Аял — үй бүлөнүн чырагы. Жаркырап жанып турган чыракка махабат менен караган эркек — нагыз эркек. Аял көп сүйлөйт. Себеби аялда жакшы ой көп. Ою ишке ашкан сайын аялдын сөзү азая берет. Аялым көп сүйлөбөсүн десең, алдын ала оюн окуп кой да, ошого жараша аракет кыл. Аял таарынган күнү үйдөн береке кетет. Берекеден айрылгың келбесе, аялыңды таарынтпа. Аялды төмөндөтпө. Аялыңа төмөн карасаң, перзентиң ынжык, жазганчак болот. Аялын баалай билген эркектин эл алдында аброю артат, эңсеси көтөрүңкү жүрөт. Аял — назик гүл. Аны баптап күтө билсең, үйүңөн күндө жыпар жыт аңкып турат. Аялдын бетине тырыш түшкөнү менен жүрөгүнө тырыш түшпөйт. Аял менен айтышпа. Аны тыңдап, колдоп, коргой билсең, жеңиш сенде болот. Аялды урба, сөкпө, тилин чыгарасың. Тили чыккан аял тикенекке айланат. Аял өтө сезимтал жан. Сезгенин айтса, ишенимсиздик таанытпа. Аялдын жүрөгү жамандыктан тилинет. Тилинген жүрөктү жаман менен тыртыгы калат. Эси бар эркек аялынын жүрөгүн бүтүн калпында кармайт. Аялдын жанын түшүнгүң келсе, деңизге түш, терең туңгуюкка көз сал, толкундар менен ойно. Сулуулук менен жылуулук аялда. Сулуулугуна тамшанып, жылуулугунан кубат аласың. Аялды баалай бил. Өмүрүңдү жайнаткан да, казанды кайнаткан да аял. Урматтуу аял заты, ар бириңерге бакыт тилейм. Силердин көзүңөрдөн бир тамчы жаш төгүлбөсүн. Жаныңарга башыңарды баалай билген жан болсун. Маалымат булагы: Заман Чекит KG. Сайкал Кабылова: урматтап турса, ошончолук адам алдыга жылат. Ырчы кыз Сайкал Кабылова колдоо көрсөткөн инсандар керектиги тууралуу пикир жазды. Биздин курчап турган инсандар бизге колдоо көргөзүп, бөпөлөп, сыйлап, урматтап турса, ошончолук адам алдыга карай жылат экен. Эгер тескерисинче болсо, анда адамга кыйынчылык жаралып, оор түйшүк тартат экен деген пикирин бөлүштү ырчы. Буга чейин Алма Медиа каналына жүктөлгөн ырчынын «Мен сизди унутушум керек эле» деп аталган ырын кыска аралыкта 1 200 000 көрүүчү көрдү. Маалымат булагы: Заман Чекит KG. Ставка койгон оюндар жок болуп жатабы? Анда сага киберспорт жардамга келет. 1xBet букмекердик конторасы аркылуу сен киберспорт менен акча тапсаң болот. Комментарийдеги ссылка аркылуу өтүп, өз утуштарыңызга ээ болуңуз.